ассаламу алейкум марва телеканалынын көрөрмандары жана ошондой эле насыйкат радиосунун угармандары сиздер ә, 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 дүйнөнүн асылы такбай аял берүүсүн көрүп отурасыздар ал эми аны алып барган мен гүлзада Талайбекова. кадырлуу көрөрмандар бүгүн сиздер буюрса намаз бейиш ачкычы деген темада атайын маегибизди көрө аласыздар ә, бүгүн бизде конокто египетте аль асхар университетинде окуп келген теолог устазабыз саида абдраимова ассаламу алейкум саида устаза бүгүнкү биздин эфирибизге кош келипсиз рахмат алейкум ассалам рахматуллахи баракатух буюрса сиздер дүйнөнүн масылы такба аял берүүсүн көрүп отурасыздар эмесе алгач сурообузду узатсак биз устазабызга негизи мусулман айым же болбосо мусулмандар жалпылап айтканда намазды эмне үчүн окушат эмне үчүн намаз парз болуп калган ушунун тарыхына токтолуп кетсеңиз аламу аля иаллах таалага мактоолор шүгүрлөр болсун пайгамбарыбызга саламдар жана салаваттар болсун динибиздеги беш лүкүндүн бири болгон намаз жөнүндө тарыхы жөнүндө айта кетсек намаз бул амул хузн деп коет пайгамбарыбыздын өмүр баянында сирасында келтирилет кайгы капа жылы деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламды динге кызмат кылганда динди жеткирүүдө тиреп колдоп келген хадиджа инибиз менен абу талиб атасынын бир тууганы бир жылда кайтыш болуп кетет бул пайгамбарыбызга пагамбарчылык келгендин онунчу жылы хижратка үч жыл калганда ушул эки жакын кишиси дүйнөдөн кайтып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ушунчалык жалгыз калгандыктан кайгырып таифке барат таф шарына, баягы құрайшелі елі укпай пайгамбарыбызды кабыл албай кейін, кийин кейін, кийин байкот қылып а шаршатқандан кейін, таиф еліне барып динді жеткирем деп бірок тілеке қаршы ал жерде деле ә, тура жооп ала албай пайгамбарыбыз түшүнүк ала албай пикирлеш таба албай ал жердегілерден ә, таяқ жеп ә, пайгамбарыбыз ә, тепке жеп соққу жеп кайгырып кайткандан кийин аллах таала сүйүнтүрөйүн дегенби пайгамбарыбызды өзүнүн жанына чыкырат баардык ибадаттарды жебрейил периште аркылуу аллах таала буйруп жөнөткөн парз кылган бир гана намазды парз кылганда ошол жылы пайгамбарыбызды өзүнө чыкырган аллах таала намаз бул жети асмандын үстүндө аллах таала менен аллах таала өзү түзмө түз пайгамбарыбызга парз кылган ибадат пайгамбарыбыз жана исра жана миараж окуясы деп исра деп пайгамбарыбыз кудус мечитине бурак атты минип жебрейил периште менен барып түнү э төшөгүнөн туруп жебреил алып кетет алейхисалам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи алам кудус мечитине барып баардык пайгамбарлар артында туруп пайгамбарыбыз имам болуп намаз окуп анан асманга көтөрүлөт ал миараж деп аталат э кудус мечитине чейин келгени исра пайгамбарыбыздын асманга көтөргөнү аллахка көтөрүлгөнү миараж деп аталат ошондо көтөрүлүп баратып көптөгөн окуяларды көптөгөн лары көрөт асманда эме пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам көптөгөн кубулуштарды көрөт жана аллах таала элүү рекет намазды бизге парз кылат пайгамбарыбыз элүү рекет намазды үммөтүнө парз кылып алып кайтып келе жатканда муса алейхисаламга жолугуп муса алейхисалам айтат я дейді, дейді бұл сенің үмметің аябай оордук кылат бар құдайдан сұра намазды кыскартсын дейді. пайгамбарыбыз чыгат элүүдөн кыркка кырктан отузга аллах таала қайра қайра қысқартып отырып анан ақыры беш рекет намаз 5 жолқы намаз бізге беш жолқы намаз бізге парз болады да ошондо дагы муса алейхисалам айтат канча болду десе 5, рек, 5 жолу намаз парз болду дегенде кайт бул сенин үммөтүңө бул дагы оорчулук кылат дегенде пайгамбарыбыз жоқ, мен кайтпайм ә, уялам дейт аллахтан уялам деп ошол беш рекет намаз менен ә, намазды жерге алып түшкөн демек бул ибадат ушунчалык ыйык бийик маанилүү аллах таала өзү чакырып туруп пайгамбарыбызга парз кылды Ө, жена, біз оқысақ, иншаллақ, ә, жана биз беш убакыт намаз окусак иншааллах элүү жолу намаз окугандын оқ... сообун алабыз буюрса машалла кандай сонун керемет азыр чындыгында бунун тарыхын билгенден кийин түшүнсөк болот да демек азыр биз элүү рекет намаз окуп калганда кандай болот эле десеңиз ооба күнүөтурбай намаз менен эле өтмөк экен да беш рекет намаз араң окуган адамдар элүү рекетти элестете албайбыз да ооба туурата устаз а негизи сиз өзүңүз кандай себептерден улам намаз окуп калдыңыз анан намаздын сизге жашооңузга кандай пайдалары тийди ушул боюнча даг кыскача токтолуп кетсеңиз намаз негизи парз деп айттык э милдет муну мен кааласам окуйм кааласам окубаймын тандоо укугум бар дей турган ибадат эмес бул мажбурий түрдө баардыгыбыздын мойнубузга парз болгон баардык адам окуй турган ибадат мен өзүмө келсем намаздагы сезимдерби мен деле жана жолдошум динде жүргөн мен мусулман болгом бирок динди жакшы түшүнгөн эмесмин башында анан экөөбүз чогуу египетке барып калдык окуганы күйөөм окучу мени мени алып анан барган да башында мен чынын айтсам намаздан бир түшүнүп түшүнбөй эле окучумун да башында и окуш керек экен моуну оку десе жаттап алып окучумун бирок бир күнү мен бир мона деген устазыбыз бар болчу ошонун сабактарына барчубуз да эме барып моундай таалимдерин угуп кайтчу элек ошонун сабактарына барып жүрүп ушунчалык жүрөк жумшады буга чейин сийра окусам деле башка окусам деле мен намаздын маанисин түшүнгөн эмес экенмин да ошол мона устаз эмне деди менин бир устазым бар бели токсонго кирсе дагы типтике турат эч бир аксаганын көрбөдүк дейт анан устаз эмне болду эле сизге кантип ушинтип бир ден соолугуңузду сактадыңыз десе намазды калтырган эмесмин балагатка жеткенден деп айтты эле деп ушул сөзү дагы мага кичине таасир берип ошол күнү келип балдарымды уктатып анан бир тахажутка тургам да эми туруп ошондо окулган намаз баягы баарында эле болуш керек биринчи жолу берилип окуган намаз ошонун таттуулугун азыркы күндө табыш кыйын магачы аракет кылам бирок ошол биринчи жолу түшүнүп окулган намазга жетпейт экенмндай башкача сезимдер болгон ушундай бир ыйлагам ыйлай бергем ыйлап ыйлап ушунчалык кудайдын астында алсыздыгымды сезип ыйлаган сайын ичимден баягы бир оор жүктөр чыгып кеткендей болуп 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 намазды окуп бүтүп карасам ушунчалык жеңилдеп бошоп мен рахат алып калыптырмын да ошол намаздан алган сезим ошол мындай оор жүктөрдү таштап жеңилдеп күнөөлөрдөн мындай аллах таала кадимкидей тазалаганын аллах тааланын жакын экенин сүйүүсүн ушул намазда сездим ушундай бір жақшы сезімдер болған ошол ыйлаганда көптөгөн бир оор жүктөр чыгып кеткен экен да машалла алла ыраазы болсун устаза негизи ушул беш намаз окуу бейиштин ачкычы деп айтабыз да эмне үчүн ушул намаз бейиштин ачкычы деп аталат мисалы орозо кармасак деле азыр беш парз бар да бирок ушундун эң башкы нерсе бул намаз да аха хадистерде айтылады, намаз бұл еме Қиямат күні сенің, қабырда сұрау суроо жооп анан қиямат күні тұрасың да қиямат күні сенін амал китебиң ачылбайды, намазыңды намазың сұралмайынша намазы бар бекен дейді екен да намазы бар десе намазды анан намазы толық екен деп суралат намазың толық болғаннан кейін ана башқа амалдарын көрөлүчү деп ачылат экен да ага чейин намаз жок болсо сенин орозоң башкаларың эсепке алынбай калышы дагы мүмкүн деп баягы намаздын суроосунан өтсөңөр башкалары жеңил болот дейт пайгамбарыбыз намаздын суроосунан өтө албаган кишиники башкалары дагы бир оор болот аллах таала бакара сүрөсүндө намазды тургузгула зекетиңерди бергиле деп парз кылат пайгамбарыбыз асаляту дин диндин түркүгү жанагы чатырды төрт устуну кармап тургандай э устун жок болсо эле эме чатыр кулап түшкөндөй үм... намаз тиреп тұрады экен да биздин динибизди намаз тиреп турат миң бир өлкөгө жакшылык кылалы мекенге кызмат кылалы ә, деген менен үм... намаз окубаган адам абалы оор болот себеби бүгүнкү күндө бейиштин ачкычы эмне деген эмне үчүн бейиштин ачкычы деген аллах таала ошону каалады себеби намаз ибадаты баардык ибадаттарды камтыйт намазда жебейбиз ичпейбиз орозо қармағандай. намазда кийимдерибизди алмаштырып турабыз э ә? намазда өзүнчө бир жай намаздын үстүнө туруп кыбланы карап умрага ажыга барган сапарга чыккандай башкалардан бөлүнүп турабыз демек башка баардык ибадаттарды камтыгандай камтыган сыяктуу намаз бул эң маанилүү ибадат экен да мисалы беш парз монтип тиреп турса динди беш үркүнү эмеси тиреп турса динибизди ажылыкка күчү жетпегендер барбай койсо акчасы жоктор могу төртөөсү кармап тура берет үйдү динде зекет чыгара албагандар бар зекет чыгара албай калса могу үч нерсе менен тирелип турат да орозо кармай албагандар дагы бар орозо ичи оорусуна байланыштуу орозо кармай албагандар бар ошондо эмне калды намаз менен эле шахада келмеси калды намазда жок болсо бир эле устун кармай албайт экен да ошондуктан намаз бул негизги диндин түркүгү дейт пайгамбаыбыз саллаллаху алейхи вассаллам алла ыраазы болсун саллаллаху алейхи вассаламдаг бир эме салаат айтып коелу анан устаздар мисалы жаш балдаргачы эми азыр бала тарбиясына дагы бул өтө чоң бир таасирин тийгизет болуш керек көбүнчө жаш балдар деле намаз апа же болбосо ата эмне үчүн биз намаз окуйбуз деген суроолорду көп беришет да анан ошол учурда биз ата энелер кандай жооп беришибиз керек жана негизи эле жаш балдар канча жаштан мындай намаз окуп башташат аларга канча жаштан үйрөтөбүз жакшы балдар көбүнчө сурашат намаз оку оку деп урушабыз да апалар аталар э эчтеке айтпай эле намаз оку деп уруша беребиз өзүбүз кээде окубаса деле ын баласын намаз окуу деп урушкандар бар да бирок эмне үчүн окуйбуз деген балага мектепке барганда деле эмне үчүн барам балам бүгүн мектепке эмне үчүн барасың деген суроосуна жооп таап жөнөтүш керек эне бала куур эле барышым керек деп барса анда чарчайт жадайт сен эле нары караганда мектебин таштап коюшу окубай коюшу мүмкүн да намаз деле ушундай нерсе намазга күнүнө турганда эмне себептен окуш керек намазды бир китепти деле балам китеп оку китеп оку дей бербей могу эмне үчүн окуш керек апа дегенде китеп окусаң акылың өсөт китеп окусаң бирөө менен мамиле кылганда оңой болот китеп окусаң кругозоруң чоңоот бай болосуң балам ички дүйнөң байыйт деп күнүнө баягы китепти эмнеге окуш керек экенин балага түшүндүрүп окутуш керек да болбосо бул кыйын болуп калат да анан аял үйдүн куту деп айтылат биз бүгүнкү күндө үйлөрүбүздү ушунчалык жасайбыз мебелдерди алып актап килемдерди кымбат салып үйдө дене комфортный болуш үчүн бүт шартты түзөбүз да денебиз келгенде жумшак диванга жатыш үчүн жакшынакай тамактарды жеш үчүн холодильниктерди алабыз бул баардыгы дененин ырахаты үчүн бирок бизде рух деген нерсе бар адам баласы денеден рухтан жана нафстан турат дейт рухубуз тынчтык табыш үчүн биз үйдө эмне кылабыз да рух ошол үйгө келгиси келиш керек мисалы күйөөң үйгө келгиси келиш керек үй таза болуш керек таза жыттаныш керек деп айтып атпайбызбы <гумент> ал денеси эле денесине эле керек нерсе да ал таза жыттанган таза болгон керек нерсе бирок анын рухуна тынчтык керек адамдын рухуна адамдын рухуна азык керек жакшылык керек жакшы сөз керек жылуу мамиле керек эми ошонун баарын үйдө түзө ала турган алланын қ... аялдын колунан келе турган нерсе да аял үйдө тынчтык аял күйөөсү менен балдарынын ортосунда баягы мамилесин жакшырта турган көпүрө аял эки бир тууган балдардын ортосунда мамилесин жакшырта турган көпүрө эми ошондой тынчтыкты өзүм алып келем десек адашабыз биздин күчүбүз чектелүү биз өзүбүздүн кичинекей күчүбүзгө ишенип алып өзүбүздү түрмөгө киргизбешибиз керек да биз аябай мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарбыз ну көп нерсеге күчүбүз жетет бирок баары бир биз кайсы бир жерде биздин кудуретибиз бүтөт деген зикирди көп тарткыла дейт го аллах hmm. тааладан башка күч кубат аллах тааладан башка айла амал табуучу зат жок дейт сен болду айлам бүттү тупик деп калган учурда дагы аллах субхана таала сага жол таап бер илля биллахты көбүрөөк айтып биз жашоодо аллах таалага таянышыбыз керек эми аял заты элестетиңиз намаз окубаса үйдө аял эне мектеп дейбиз медресе дейбиз аял бирок ошол баласына бериш керек мээримин күйөөсүнө бериш керек тамак жасаш керек муну кылыш керек баардык милдетти кылыш үчүн аялдын өзүндө ресурс болуш керек э жанагы дарак деле мөмө чыгаргандан мурда даракта жалбырагы болуш керек э гүлдөш керек бүчүр алып анан мөмө бергендей аял затыда деле ошондой күч кубат болуш керек аял каяктан алат аны бүгүнкү күндө өлкөнү кыдырабызбы фитнеске барабызбы башкага барабызбы намаздан алгандай күч кубатты аял заты башка жерден ала албайт ошондуктан аял намаз окуганда аллах таала менен байланышып өзүнө күч кубат алат и эркек деле ушундай да күчтү кубатты аллахтан алабыз анан биз намаз окуганда үйгө периштелер келет намаз окуганда Құран окулат куран оқылған үйлөргө периштелер келет периштелер келген үйдөн шайтандар качат периште келіп, өзі тынчтык алып келгенде сенин балаң өзүнөн өзү периштенин сыпаты менен сыфатталып периштелердин тынчтыгына бөлөнүп балаңдын тарбиясы жакшыра берет да ошондуктан аял балага эң биринчи намазды үйрөтүшүбүз керек себеби биз баланы канча жакшы көрбөйлү канча жакшы кам көрбөйлү биз бир күн бул дүйнөдөн кетебиз бир күн балабыз биздин алдыбыздан кетет он бирди бүтүп окууну бүтүп э ошондо дагы балаңды коргой турган балаң жөлөнө турган затка баламды байлап коюшубуз керек эгер жакшы көрсөк э өзүм кылам балам баарын мен бүтүрөм мен кылам эле деп эгер өзүбүз -өз бүтүрүп турган болсок бир күн биз жок болуп калсак балабыз кимге кайрылат аллах таалага балабызды байлаганды үйрөтүш керек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айткан ә, балдарыңарга намазды жети жаштан баштап үйрөтүп баштагыла он жашка киргенде да намаз окубаса кокус мокус кылып коркутсаңар болот дейт балага жети жаштан үйрөтүп башташ керек негизи балага жети жашка чейин ханга падышага мамиле кылгандай кылгыла дейт пайгамбарыбыз жети жаштан кийин аллахтын астындагы биринчи милдети намазды сенин астыңдагы эмес бирөөнүн астындагы эмес сен аллахтын астындагы милдетин үйрөтүш керек балага и эмне үчүн үч жыл срок берди да үч жыл балага срок берди намазга бул намаз жөн эле сен оку деп туруп окутуп кое турган иш эмес балага сен үч жыл он жашка келгенге чейин күнүнө эмнеге намаз окуш керек кантип окуш керек кантип кандай кылыш керек парзы эмне сүннөтү эмне жамаат менен кантип окуш керек эмнеге жамаатка намазга барабыз биз деген баарын үч жыл ичинде балага үйрөтүп суроолоруна жооп бериш керек эми баланы оку дегенде бала көбүнчө апа эмне үчүн окуйбуз дейт да эмнеге намаз окуйбуз апа окубай эле жашасак болбойбу дейт эгер балаңыз эркин өз оюн айтып чоңойгон бала болсо бул суроону берет ошондо ата энелер кыжырданбастан жинденбестен оку дегенде оку дебестен издениш керек билбесе жок дегенде гуглду карап жок деге бир китептерди окуп эне бир нерсени үйрөтүп жатканда ошого тиешелүү суроолорго жооп бергенди дагы эне жакшы өздөштүрүп анан буйруш керек да өзү намазды үйрөнүп өзү калтырбастан аткарып намазга ушунчалык берилип карап туруп андан кийин баласына намазды үйрөтсө жарашат эми бала сурайт эмнеге намаз окушубуз керек Mm -hmm. мен айтам балам дейм намазға келгенде біз құдай менен байланышабыз ушул биздин бүгүнкү күндө жетип жаткан баардык тынчтыгыбыз үйдөгү тамагыбыз үйлөрүбүз байлыгыбыз баардыгынын булагы берүүчүсү аллах балам ошондуктан мен неге башка ушунча бала турса сени жакшы көрөм таға болгон сүйүүнү дагы менин ичиме киргизип койгон аллах таала ошол аллах таалага бир күндө 5 жолу кирип жерден қақырап чыккан жерден чыккан буудайга алмаға, ошолор менен балдарымды тойындырып жатканыма алам мен сага мен, ал, ә, аллахым мен сага разымын, деп айтыш үчүн намаз окуйбуз балам Ә, жақшы да э ә, тәртіпті бала болсаң рахмат айтқаның жақшы. ә, біреу бір нәрсе берсе рахмат айт деп үйрөтөбүз ә. рахмат айтышыбыз керек ә, себеби ал сага жакшылык кылып жатат берип жатат аллах таалага эмнеге айтпашыбыз керек ә. аллах таала бизге бүт биздеги сене сени дагы мага аллах берип жатса колдоруңду беріп жатса бұттарыңды беріп жатса ушундай со баланы берип жатса биз кантип балам аллахка рахмат айтпайлы деп намазда эң биринчи шүгүр деген нерсе бар да шүгүр келтирүүнү балага үйрөтөбүз шүгүрчүл пенде болгонду үйрөтөбүз бүгүнкү күндө канчалаган психологдор шүгүр келтир дейт депрессия болуп барган адамды ооруп барганды кайгырып барган адамды врачтар башкалар бүгүнкү күндө шүгүр келтир деп үйрөтүп жатат а бул биздин динибиздеги негизги биринчи альхамдулиллах аллахым өзүңө шүгүрлөр раббил аламин ааламдардын раббиси сага шүгүрлөр болсун силер шүгүр келтирсеңер мен албетте көбөйтүп берем дейт мисалы бирөөгө рахмат рахмат алла ыраазы болсун дей берсең э ә? кичине кылганына эле рахмат дей берсең сүйүнүп қайра-қайра бергиси келет го мамилең сонун болот го аллах таалага деле балага кичинекейинен давай азыр намаз окуганыңда могу эмеге шүгүр келтир карандаш алдың да жаңы ушуга шүгүр келтиребиз деп ар бир бар буюмуна аллахка шүгүр келтиргенди үйрөтө берсек бала барып барып өзүн эч качан кем эмес толук сезе баштайт ар намазга киргенде могу карандашты аллах мага берди карандашым баарына шүгүр үйүм барына шүгүр ата энем баарына шүгүр дей бергенде бала ушунчалык менде баары бар деп өсөт да канчалаган кедей канчалаган бир комнатта чоңойтпо эгер намазды туура үйрөтүп койсок бала менде баары бар кудайым сага шүгүр деп чоңоет намаздын пайдалары абдан көп намазда эмне бар бүгүнкү күндө ой пикириңди кагазга жаз деп атпайбы а психологтор башкалар кагазга жазып бүт жазып чык ошону көр көзүң менен проблемаң болсо жаз каалаган эмең болсо муктаждыгың болсо жаз дейт да намаз бул ошол кагазга жазган сыяктуу эле кагазга жазган сыяктуу эле намазга туруп намаздан кийин дуба кылганда бүт проблемаларыбызды эстеп аллахка айтсак болот бүт кудайым мага моундай болду бүгүн мынону алдым сага шүгүр могум жетпей жатат кудайым менде ушундай көйгөйлөр болуп жатат балам бүт сүйлөшсөң болот сен даже блокнотко жазып отурба кудайга кирип прямо айта бер намаздан кийин бүт бүт сүйлөшсөң болот бул биринчи пайдасы намаздын экинчи пайдасы бүгүнкү күндө дагы эле ошол психологдор башкалар айтат ичиңе ө қайғы қапа толып кетсе біреу менен бөліш сүйлөш дейді. ішіңе қатпа дейді, бұл қатқанда ооруйсуң дейді. Үм. а біз намазда біреу менен бөлүшкөн жақшы, бірақ біреуге толық айта албайсың да чоңойгон сайын сен толық біреуге бардық нәрсеңді да айта албайсың аллах талаға бүт нәрсеңді да айтсаң болады. алла жемелебейт сені, алла уяткырабайт емнеге қылдың деп дебейт сени ушунчалык түшүнгөн бир сөзүңдөн ички дүйнөңдү сүйлөй элек түшүнгөн заттын астына кирүү бул канчалык канчалык бир адамга психологиялык жактан нафсы руханий жактан азык алышына ушунчалык жардам берет намаз балдарга ушуну деле түшүндүрсөк болот анан үчүнчүсү намаз бизди бир аракеттерге түртөт Сөзсіз баяғы, сен берилип құдай менен сүйлөшүп намаз оқығандан кейін, сен тұра қалып, бир жасағанға жасаганга ушунчалык күч кубат берет құдай тала. Бая, ата қам канча қам көрбөсүн қантип көргөнүн кантип билдиретм қам... ә, ата жақшы жакшы көргөнүн балдарга кантип билдиребиз кам көрүп билдиребиз да эме тамагын алып келип витаминдүү тамактарды жедирип кышкы кийим жайкы кийимдерин алып берип мектепте элден калтырбай китеп дептер алып берип бул балабызга болгон сүйүүбүз бирок сүйүүбүздү эң жакшы качан билдиребиз кучактаганда бала толук сезгени сен кучактап балаңды өпкөндө да эми аллах тааланын сүйүүсүн биз толтура мисалдардан көрсөк болот күндү күнүнө жылытып чыгарып койгон аллахты көрсөк болот э алланын сүйүүсүн жерден өсүмдүктөрдү чыгарганыдан көрсөк болот сууну булак кылып жерден эч бир адам суу жасай албайт аллах тааланын гана колунан келет э ошону төрөлгөндө эненин көкүрөгүнө эки сүттү берип койгонудан алла бизди канчалык сүйөт экенин кам көрүп жатканын билсек болот бирок эң жакшы сүйүүсүн качан сезебиз намазга киргенде намазда кудай сени кучактап тургандай сезим болот ушунчалык кучактап кудайга жакын экениңди намазда сезе алсаң болот да жараткандын астына кирип рахмат алла ыраазы болсун аз өттө жакшы сөздөрдү айта өттүңүз жанагы мен дагы бир чоң устаздын айткан кепин эстеп кеттим пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдан бирөө сурайт экен го эгер жакшы адам болуп жакшы иштерди жасасаң бирок намаз окубасаң анан ошол эле намаз окуп бирок уурулук кылса кимиси аллахка жакыраак деп сураса намаз окуп бирок уурулук кылган дейт го анткени ал бир күн эмес бир күн наз еме уурулук кылуусун ташташы мүмкүн анткени намаз менен депчи арда азыр сиз айтып берсеңиз ушунчалык намаздын кандай бир касиеттүү кереметтүү экендигин көрүп ушунчалык жүрөгүм жылып калды да анан өзүм деле баштапкы алгачкы учурда мен дагы намаз окуганда намаз окубай койгон жашоону элестете алчу эмесмин да жашоо бир кызыксыз нукка түшүп калчудай элечи аллахка шүгүр ушунчалыгына ар анан кээ бир айымдар бар да мисалы намаз окушат бирок ошол эле учурда кандай десек беш убак намазды толук окубайт да же мындай кайсы бир учурда тахажудка турат тахажудка туруп ошол муктаждыктан улам десек деле болот да ал мисалы айымдарга деле тиешелүү же мырзаларга деле тиешелүү арабызда көпчүлүк учурда кездешип атат да ушундай адамдарчы кайсы бир муктаждык бир дүнүйө керек болуп калды же болбосо кимдир бирөөнүн ден соолугуна дуба кыл керек болуп калды бирок беш убак намаз окубастан тахажуд намазын окуп туруп атышат бул туурабы намаз окубай эле тұрғандар тургандар бар экен да ә? э субханалла ә, булар намаздын парз экенин түшүнбөгөндөр дейім. дейм жок ә, кыямат күнү нафилден емес, сен карыз болуп мойнуңа жазылып қалған парз намаздан сураласың да ошондуктан ә, баягы амалдардын эң жакшысы аз болсо дагы үзгүлтүксүз болуп турганы дейт пайгамбарыбыз аз болсо да үзгүлтүксүз ә, жок бул тахаджутту окуганына мүмкүн сооп алышы мүмкүн бирок парз намазды таштап койгону үчүн катуу жазаланат катуу ә, жазаланат аллах таала куранда эми тозоктогулар менен диалог болот экен да мүмкүн дейт тозоктун казыначылары сурайт дейт мүмкүн периштелер сурайт дейт мүмкүн аллах сурайт дейт Perişte kaznaçılar degen turarak da Mâ salakakum fi saqar sakar gidi saqar degen toz oku tüşürdü Emne alıp geldi dese Birinci ele jobu Lamnaku minal musallin Biz namaz oku anemez biz Demek namaz oku ağandar, sakar. Saqar Toz oğuna tüşü e, Bu namazdı Qaza kılıp olsa kazasını okuşu gerek Anan Allah talaga муктаждыгың түшкөндө эле кайрылып анан жөн убакытта кайрылбай койгон бул эки жүздүүлүк себеби биз түшүнүшүбүз керек аллахтын күчүн кудуретин биз ушунчалык жакшы ушунчалык кудуреттүү экенин мойнубузга алышыбыз керек себеби биздин ичибизге кирип чыгып жаткан дем деле бул аллахтын кудуретинен алла каалаган үчүн алла кылган үчүн биз өзүбүз жөн коюп койсо бир тура албаган макулукпуз алла каалаган үчүн тик туруп басып жүрөбүз да ар бир жүрөгүбүздүн соккону ар бир тамактын тамагыбыздан өтүп аш болуп жатканы бул кудайдын буйругу менен ошондуктан текеберленбей муктаж болгондо эле аллахка кайрылып жакшы жүргөндө алланы унутуп койгон бул эки жүздүүлүк болуп калат тахажутка турган албетте жакшы иш жакшы иш бирок намаздын парз экенин унутпаш керек да толук аткарыш керек толук аткарыш керек аллах субханаа таала куранда айтат да нух сүрөсүнүн он үчүнчү аятындасилерге лә эмне болгон дейт алланын улуулугунан үмүт кылбайсыңар алла улуу ушунча ааламды жараткан казынасы кенен казынасынан бир деңиздей болот экен да бир ийнени деңизге малып туруп учун алганда эмне болот ийнеге ошол суу жугабы бир аз почти жукпайт да дүйнөдө бүт адам бүт макулук алланан сураганын сураса каалаганын сураса аллах таала баарын берсе дагы мүлкүдөн ошол деңизге бир ийненин көзүн кичинекей учун малып алганчалык дагы кемибейт экен да бүгүнкү күндө өтө эле баягы сенин колуңдан келет мен өзүм кыла алам деген бул туура эмес өзүбүз кыла алабыз ошону аллах кааласа алла тауфик берсе ошону аткарууга эме мүмк... мүмкүнчүлүк берсе аллах таала куранда айтат биз алланын улуулугун унутуп калдык да алланы тааныбай жатабыз алланы тааныбагандыктан намаз окубай жүрөт элдер мисалы алланы тааныбагандыктан коркпой жатабыз да улуулугун кудуретин күчүн түшүнбөгөндүктөн мисалы жаш баланы и чоң адамды жаш баланын колуна алты айлык балага жыланды алып келсең коркпойт кармап ойнойт себеби ал жыландын чагышын өлтүрүшүн билбейт уусу бар экенин билбейт тааныбайт жыланды а чоң адамга азыр могу жерге бир жыланды алып келип койсо экөөбүз тең качып чыгабыз себеби бизди жыланды тааныйбыз усу бар өлтүрөт коркунучтуу ошол сыяктуу эле алланын коркпой намазыны бир күн окуп эки күн окубай кайдыгер карап жүргөн адамдар муктаж болгондо окуп муктаж болбогондо таштап койгондор бул аллахты тааныбагандар жаш бала жыланды таанып коркпогондой тааныбай коркпогондой аллахты таанып коркпогон адамдар тааныбай коркпогондуктан ушул амалга барып жатат деп ойлойм андан кийин аллах таалам эмне болду алланын улуулугунан үмүт кылбайсыңар ушунчалык улуу аллах берет деп э же болбосом эмне үчүн алланын улуулугун мойнуңарга албайсыңар дейт силерди бир баскычтан экинчи баскычка өткөрүп жаратты го уюган кан болдук чайналган эт болдук анан сөөк эт сөөктөр чыга баштады анан уюган кан болдук анан ошентип отуруп биз адам болуп жаралдык да эгерде бүгүнкү күндө бирөөнүн балдарыбыз кудайга шүгүр соо төрөлдү да бирөөнүн баласы кичинекей дабарсыгы жетишпей төрөлсө ошол баласын дарылаш үчүн врачтарга миллион миллион сом бергенге даяр баламдын дабарсыгын жеткирип бер толук кылып бер чала төрөлүп калды толуктап бер деп жанагы аппаратка жаткырганга даяр акчасын бергенге да даяр бирок бекер соо бала берип койгон аллахка бир күндө беш жолу туруп аллахым шүгүр кыйынчылык жок болсо деле кудайым ушуга шүгүр деп намаз окушубуз керек рахмат устаза чындыгында қаншалық деңгейде біз сиз айткандай шүгүрчүлүк намаз оқысақ, жүрөктөр дагы ошончолук тазарат болуш керек дейм да анан устаз ам мындай да кээ бир учурда мисалы кээ бир адамдар намаз окуп атып анан ошол эле учурда адеп ахлагы начар болуп калышы мүмкүн же болбосо намаз окуп жатып эмне үчүн менин дубаларым кабыл болбой атат деген суроолор болуп калат да анан ошол учурда балким намазы туура эмес депчи биз негизи намаз окуп жатканда эмнелерге көңүл бурушубуз керек жада калса тазалык боюнча деле ошол кошуп айтып өтсөңүз ушуларды дагычы жакшы аллах таала куранда моминун сүрөсүндө деген аят барда hmm. игілікке момундар жетті намаздарын хушу менен оқыған ал момундар ким десе ийгилик аллахтын астында бұл үй менен машина менен өлчөнбөйт экен hmm. адамдын ыйманы менен өлчөнөт экен ә? деген ыймандуу деген сөз ал адамдың ишеними менен момундар ийгиликке жетти фи намазын хушу менен оқуғандар дейт демек намаздын бир шарты намаздын негизи ә, шарттарын билиш керек парзын билиш керек сүннөтүн мустахабтарын билиш керек намаздын сыртында ә, кийим таза болуш керек намаз окуган жериң таза болуш керек э ә, кыблага жүздөнүшүң керек ушундай бир шарттарын аткарышыбыз керек э ниет кылышыбыз керек ниетибиз ошол намазга карата болуш керек жөн эле жүріп-жүріп журуп келип эле тура калбай мындай кичине ниетт токтоп түздөп э азыр мен бешим намазын окуйм мен жараткандын астына кирем деп азанды уккандан баштап өзүбүзгө өзүбүздү намазға даярдап даярдап келишибиз керек и намаздын ичиндеги парздарын қиям, такбир рүку сажда қира, ақада деген намаз ішіндегі парздарындағы. намаз ілімін алыш керек ар бир аял Бұл намаздын эмнеси парыз эмнеси сүннөт буларды жакшы билишибиз керек анан намазды хушу менен оқыш керек хушу дегені бұл берилүү ушунчалык берилип так бир нәрсені аткарганда гана намаздан бизге пайда болот жанагы жайыңды отуруп эле сырттан мен жамгырга жуунам жуунам жамгыр мени тазалайт десек биз тазаланып калбайбыз жамгыр бизди жууп тазалаш үчүн биз сыртка чыгып жамгырдын астында туруш керек ошол сыяктуу албетте намаз бузукучулук терс иштерден кайтарат дейт бирок бизди эмнеге кайтарбай жатат деп сурап атасыз да ал намаз биздин күнөөлөрүбүздү байнахунна намаз бир намаздан экинчи намаз биринин ортосундагы бирин бир каталарды күнөөлөрдү кетирип туруучу дейт биз намазга кирип күнөөлөрүм кетирилсин кечирилсин кылган ибадатым кабыл болсун деп баягы намазга берилүү менен кудайдан бир рахматына бөлөнүү менен кудай намазга турган адамдын жүзүнө карайт экен да ошон үчүн намаз окуй берген адамдын жүзү нурлуу болуп бара берет экен ошондуктан намазга киргенде мындай жөн эле кирип барбай баягы үйүңдөн чыгып жамгырдын астына турсаң жуунгандай намазда дагы бул дүйнөдөн бөлүнүп үзүлүп аллахтын астына турганга аракет кылышыбыз керек биз жерге дуньяга ушунчалык жармашып калганбыз бул дунья төмөндүн төмөнү а намазда рухту кудай менен байланыштырып кудайга жеткирип өйдөгө кичине чыгарганга мындай аракет кылып мен азыр тазаланам кудайдын рахматы мага төгүлүп жатат кудайдын берекеси сүйүүсү жаап жатат кудай мени нуруга бөлөп жатат деп биз тазаланганыбызды сезишибиз керек ошондо намаздын бизге пайдасы болот нур дейт да пайгамбарыбыз салаллаху алейхим намаз нур деп биз жашоодо канча акылдуу болбойлу кээ бирөөлөр айтат да жүрөгүм таза мен эмнеге намаз окушум керек деп биз канчалык жүрөгүм таза дегендер жок адам баласынын канында шайтан жүрөт дейт минут сайын эң такыба адамдын оюна дагы жаман ойлор келип турат мындан эч кимбиз таза эмеспиз баардыгыбыздын оюбузга жаман нафсибиз нафс бар да mm -hmm. бизди азгырып турат экинчиден таза болуп намаз окубагыдай айша энебиз бүгүнкү күндөгү баардык аялдардан тазараак болған бирок намаз окуган пайгамбарыбыз жүрөгү эң таза инсан болгон бирок намаз окуган да анан намаз нур бүгүнкү күндө акылыбызга канчалык таянбайлы mm -hmm. акылына таң калган адам бул эң бир акылсыз адам да күчүнө таң калган киши эң акылсыз адам кантип өзүңдүн бир кичинекей күчүңө акылыңа таянасың бул акылыбыз канчалык күчтүү күчүбүз кудуретибиз канчалык болбосун бул эмнеге окшош караңгы токойдо басканга эле окшош фонарик болбосо канчалык бутуң күчтүү көзүң курч болбосун караңгыда жолду көрө албагандай чуңкурларды басканы намаз бул биздин жашообузду жартып берет эгер биз алла каалагандай намазга берилип баарын унутуп аллах тааланын мага берген эс алуусу каникул деп э ә, бүт демеңди де, таштап намазға турсаң деле күнөө эмес да парз намазга балаңды күйөөңдү эчтекеңди карабай кайненеңди эчтекеңди карабай болды мен намазда эс алам кудай менен байланыштырып рухумду эс алам деп киргенде бул намаз нур деген ошол биздин акылыбыз миң күчтүү болбосун алланын нуру жартып жакшы жаманды көрсөтүп бербесе биз чуңкурларга түшүп кетебиз көзү сокур адамдайбыз да көзүң канчалык курч болбосун жарык болбосо көрбөгөндөй акылың канчалык күчтүү кудуретиң канчалык чоң болбосун намаз болбосо сен ошону туура колдоно албайсың сен көзү сокур кишидей эле окуйсуң да ошондуктан намаздан максимум пайда алышка аракет кылыш керек аллахтын астына кирип алланын нуру мени намаз мукафирот деп атпайбы күнөөлөрдү төгүп и жакшы амалга мени түртөт деп анан мусулман адамдын ыйманы тили эмес кол аракети менен дагы көрүнүш керек ошол намаздан чыккандан кийин мусулман экенибизди тастыктап биз жакшы иштерди кылуугааракет керек рахмат ұстаза анан ұстаза мысалы айымдарға айымдарга эми хайс намаз окуганга болбойт да негизи эмне nee үчүн болбой калган анан ошол эле учурда биз кайра карыз болуп калабызбы ал учурду биз кайра окушубуз керекпи кайталап аллах таала ушуну каалады айыз көргөн мезгилде жана төрөттөн кийин нифас көрүп жаткан учурда аялдарга намаз окулбайт окубайт окубаш керек деп аллах таала муну чечти бул бир себеби анан айыз кезинде намазыбызды каза кылсак калтырабыз да окубайбыз аны кийин толуктап бериш биздин мойнубузда милдет эмес толуктап бербей эле кайра айызыбыз бүткөндөн кийин намазыбызды улап кете беребиз орозону толуктап беребиз бирок айыз учурундагы намаздын калып калганын толуктап бербейбиз анан экинчиден аял заты жатынында бала көтөрөт эмеспи ооба бала жаткан жер ушунчалык азыкка муктаж экен да азыкка муктаж кан кандан кандан азыктанат да канга муктаж болот экен дагы жатын бул эми бир эмелерде китептерден окушумча аял саждага рүкүгө саждага барганда ушул жатынга абдан көп кан келет экен да субханалла субханалла кан келет экен дагы жанагы боюнда бар аял намаз окуса наоборот ушул жатынга кан көп келип баласы жакшы азыктанат экен да анан и айыз келгенде бир бир эмеси да бирок бул баардыгы алла буйруган үчүн окубайбыз бир себеби деп айтышат айыз келген учурда аялдын жатыны ачык болот экен дагы баягы рүкү саждада кан көп келіп, қан кетип калышы да мүмкүн деп дагы айтышат да бирок аллаху алам аллаху алам биз пайгамбарыбыз сүннөтүндө аллах таала буйруган үчүн намаз айыз учурунда окулбайт деп окубайбыз жана қазасын кайтарып бербейбиз машаалла ар бир нерсенин өзүнүн себептери бар экен да ошон үчүн дагы эми себептерин тапканга аракет кылып жатышат бүгүнкү күндө эми китептерден окуп калабыз бирок мусулман себебине карабай эле хикматына карабай эле алланан буйрук деп окуганда көп сооп алат буйрук экен а айыз учурунда окубаш керек экен деп токтонсо анда дагыда сообу көп болот рахмат устаз анан мисалы айымдар ошол эле учурда да эми бизде кудайга шүгүр кандай такыба айымдарыбыз өттү жашоодон аларга дагы кыскача токтолуп кетсеңиз деле таза болот буюрса намазды кандай окушкан негизи канчалык бекем болушкан э бүгүнкү күндө мисалы кээ бир айымдарды көп эле кездиктиребиз да мисалы намазканага барганда деле соп сонун болуп ушундай момун болуп жакшынакай жол салып намаз окушат анан кайра чечип коюп чыгып кете беришет да эми баары акырындык менен балким болот болуш керек а негизи эле алла таала бизди баардык жерде көрүп турат да эмне үчүн биз намаз окуганда коркуп окуйбуз дагы анан башка жактарда ачык жүрүп кетип атышат бул ар кимдин илим деңгээли ар кимдин түшүнүгү кабыл алуусу жаңы баштаганда мүмкүн динди жаңы практика кылып баштаганда ушундай кылса мүмкүн болоттур бирок адам баласы толук динди изилдегенге аракет кылыш керек э намаздын баардык эмелерин карап чыгыш керек бирок намазды намаз учурунда эме аврет жабык болуш керек бет менен кол ачык болуп калган жак жабык болуш керек дагы ошону аткарып окуса намазы кабыл болот буюрса иншааллах ал намазды аткарып жатат ну андан нары жагын кылып кеткенге эми илим керек Әлем сабақтарына барыш керек жүрөктөрүнө жетіш керек өздөрүнүн ақырын акырын абалына жараша оңолот деп ниет кылабыз дуа кылыш керек кудайдан кудайым намазың пайгамбарыбыз үйрөткөн дуба бар аллахым мага жардам бер сени дайыма эстөөгө сага дайыма шүгүр кылууга жана ибадатыңды жакшы кылып аткарууга мага жардам бер деп аллахтан жардам сурайбыз анан намазда ихдина сыратал мустакыйм деп э аллахым бизди туура жолго башта деп иншааллах ошолорду баягы чын жүрөктөн сурай берсек буйрса намаздан кийин аллах таала туура жолго салып коет мск бизди туура жолго сал дегени бул ошол өзүң көрсөткөн бейишке алып барчу жолго сал башка ири жолдорго салсак биз ири жолдо кетип жатып машинабыз бузулуп бензин издеп азык издеп эле убара болуп калабыз да туура а түз жолдо максатыбыз менен баскандай биз ошол көбүнчө ийри жолго түшүп алғандықтан, ушул ийри жолдо рысқы жетпей бир кемчилик болуп тойбой эле башка болуп эле биз ә, туура максатыбызды біз баардыгыбыз билишибиз керек бул дүйнөгө кудай таала кимиңер ең жақсы амалдарды жасайт екеніңерді көрүш үшін жараттым дейт mm. сыналу үшін келгенбіз анан намаз оқыса да дуасы қабыл болбоған аллаху алам эмне себептен бирок аллах таала сүйгөн үчүнке кечиктириши мүмкүн мисалы э mm. сразу бере койбойт мисалы же сен ошого жете элексиң деңгээлиң э мисалы навайчыга барсаң набайчыга барсаң сен аябай жагып калсаң да мисалы сени менен жакшы сүйлөшүп калса жабылган нандарда бирок сага бербей эле башкаларга берип жөнөтүп жөнөтүп жөнөтө берсе а сен ачууланасың да не мен жана келгем мага нан бербейсиң дагы башкаларды жөнөтүп жатасың десем ой байке сиз мага ушунчалык жагып калдыңыз жанагы нандар бир аз күйүк болчу сизге кийинки жапкан ыссыгынан берейин дедим деши мүмкін да ғаш. ошол сыяктуу өле, аллах таалага мүмкін сен жағып қалған үчүн сени қайра кайра суратып өзүнө үнүңдү уккусу келет дейт Мүмкін аллах таала бербегени сен ошого татыктуу эмессиң сен ал нерсени пока кадырына жетпейсиң балаң телефонның кадырына жете сен бербегендей аллах таала мүмкүн ошол себептен бербейт мүмкүн аллах каалабады ну аллах баары аллах, оуалимда, аллах. аллах та Чақшы ұстаза, анан, ә, мен да аллах таалага таандык э жакшы устаза эфирибиз аяктап баратат буюрса анан мен дагы бир гана суроону бергим келет бизде көпчүлүк мен акыркы учурда да кезиктирип жатам айымдар мисалы жаңы намаз окуп баштады бирок ошол эле учурда мен аллах тааладан дуба кылгандан уялам дейт да менин күнөөм чоң бирок аллахка дуба кылгандан уялам дейт да бул суроого кандай жооп бересиз бул эме да бул аллахты тааныбагандык алла сыпаттарын билбегендик акыйда илиминин жоктугу ишеним деген ал мында биз аллахты чектеп коюп атабыз алладан уялам деп мындай аллахтан уялсаң анда жүрө бересиң да ооба да ошондуктан жок сураганда жеш балача сураш керек берсең да бересиң бербесең да мен билбейм ой балам айлык ала элекмин туруп мен билбейм сен айлыгыңды да түшүнбөйм мага эртең алып бересиң кроссовки алып бересиң деп ыйлагандай <coughs> аллах таалага дагы ушундай кылып сураш керек уялып отурсаң көп нерседен калып каласың ооба да бул деле бизге мындай бир туура эмес көз карашты жаратат болуш керек анткени аллах таалам кечиримдүү да кандай гана күнөө кылбасын ар бир инсан эгер аллах таалага чын ыклас менен дуба кылып суранса сөзсүз түрдө кечирет жана берет да аллах таала сен күнөө кылып кечирим сурасаң кечирет кайра күнөө кылсаң күнөө жазат кечирим сурасаң кечирим сурайт кайра күнөө кылсаң күнөө жазат кечирим сурасаң кечирим сурайт сен чарчап кечирим сурабай койгонго чейин дейт да аллах сен кечирим сурагандан чарчамайынча аллах кечиргенден чарчабайт аллахка оңой элеменин рахматым баардык нерседен бийик турат мээримим алланын мээрим ырайымынан пайдаланып сүйөнүп алып аябай сурашыбыз керек аллах кечиримдүү зат рахмат алла ыраазы болсун таза атайын убактыңызды бөлүп келип бергендиңиз үчүн рахмат буюрса намаз боюнча биздин көрөрмандарыбыз угармандарыбыз ең сонун маалыматтарга ээ болды деп ишенем анда биздин көр угармандарга өзүңүздүн бир каалоо тилектериңизди айтып өтсөңүз баарыңыз баардык бизди көрүп жаткан мусулман бир туугандарга ден соолук каалайм ә, үйлөрүндө тынчтык каалайм береке қалайым. анан көбүнчө бизди аялдар көрөт пе? аялдарга айтар элем ошол үйүбүздө береке болушун қаласақ, үйүбүздө тынчтык болушун қаласақ. үйүбүздө денен рахат елемес, эмес рухтун ырахаты дагы ә, орношун кааласак анда намазыбызга бекем бололу ә, биз намазга бекем болсок балдарыбыз намазга бекем болот жакшы үмөттү тарбиялоо көп көп мусулмандардын бүгүн артта калып жатканын баардыгы намазга кайдыгер карап калганыбыздан болбосо намазын таштабаган коом биз башчы болсок болмок дүйнөнү жетектесек болмок бирок тилекке каршы намаздарыбыз ушундай арсар болуп калып атат ошол намазга бекем болуңуздар и илим алыңыздар деп айтат элем чоң рахмат алла разы болсын устазам қадірлі көрөрмандар сіздер дүйнөнүн асылы такыба аял берүүсүндө намаз бейиштин ачкычы темасында атайын маегибизди уктуңуздар көрдүңүздөр келерки көрсөтүүбүзгө чейин ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух